конституциянын айланасында дагы бир кризистик жагдай түзүлдү ал баш мыйзамдагы пенсия жөлөк пул жашоо минимумунан төмөн болбошу керек деген беренеден башталып өкмөттүн отставкасы конституцияны өзгөртүү боюнча сунуш пикирлерге чейин жетти 11 майда жогорку кеңештин жыйынында конституцияга өзгөртүү киргизилиши ыктымал экени айтылды биз каалайбызбы каалабайбызбы ушул баш мыйзам менен бүгүн жашап атабыз жашай беребиз дагы бир өзгөрүүлөр болушу мүмкүн ал учурдун талабы болсо дагы өзгөрөт бул дагы четке кагууга болбойт онунчу майда жогорку кеңеш бүтүн кыргызстан фракциясынын министрлер кабинетин отставкага кетирүү сунушун четке какты фракция конституциянын кырк төртүнчү беренесинин экинчи бөлүгүндө пенсия социалдык жөлөк пулдар жана башка социалдык жардам мыйзам менен белгиленген жашоо минимумунун өлчөмүнөн төмөн эмес жашоо деңгээлин камсыз кылат деп так жазылганын аны аткарбаган үчүн өкмөт кызматтан кетиши керек деген сунуш берген оппозициялык фракциянын сунушун тармактык комитет да парламент да колдогон жок он тогузунчу апрелде конституциялык сот баш мыйзамдагы бул берене сөзсүз аткарууга жатпай турганын ал максат болгонун чечмелеп берген баш мыйзамдагы негизги беренелердин бири тууралуу бул түшүндүрмө кайчы пикирлерге жол ачышып андан чыгуунун жолу талкууланууда биринчиси пенсия жөлөк пулдарды жашоо минимумуна теңеп жети жарым миң сомго чейин көтөрүү же референдум өткөрүп баш мыйзамдагы аталган беренени өзгөртүү депутаттар мамлекеттин бюджетинин чама чаркын эске алып экинчи вариантын сунуштап жатышат баш мыйзамыбызды кайра редакциялап карап чыкмайынча кайрадан кароо жүргүзмөйүнчө бул дагы баштала элек нерсе дагы алдыда көп тарткылыгыбыз бар могу баш мыйзам менен кете берсек министрлер кабинетинин төрагасы акылбек жапаров буга чейин парламентте социалдык төлөмдөрдүн баш мыйзамда жазылгандай жашоо минимумуна жетпей жатканын улуттук экономиканын абалы менен түшүндүргөн мынаул баш мыйзамыбызды кайрадан ревизия кылып чыгышыбыз керек ансыз болбойт же бар же жок деп жазып коюшубуз керек а бул жакта мыйзамдын талабы башка жашоо башкача болуп кете берсе биз бейбаш өлкөгө айланып кеттик кыргызстанда конституция он ирет алмаштырылды акыркы жолу эки миң жыйырманчы жылы октябрь окуясынан кийин келген бийлик конституцияны түп тамырынан өзгөртүп эки миң жыйырма биринчи жылкы референдумда кабыл алынган баш мыйзам өлкөнү президенттик башкарууга кайра кайтарып саясий системаны өзгөрттү конституцияны он жолу өзгөртүш бул акылдуулуктан эмес бул ошонун баардыгы тең мезгил ошону талап кылган болчу деген түшүнүк бул дагы туура эмес көпчүлүк убакта биз конституцияны бир адамдын бир группанын кызыкчылыгы менен конституцияларды өзгөртүп келдик ошол эле парламенттен ушул эле залдан менимче кийинки убактарда биздин жаш депутаттарыбыздын арасынан дагы сөз чыгып атат өз конституцияны өзгөртө коелук деп айланайындар анын эч кандай менимче кереги жок кыргызстандын эгемен тарыхындагы алгачкы конституция бир 93-ті жылы 5 майда қаулауынған. Бақыт төрегелді Амантай Шакеров, Азаттық, Бішкек.